Биз ыш боюнча проблеманы чечкенге мүмкүнчүлүк барбы? Чечейли да. Колубуздан келгени. Бишкек шаарынын мэри газ менен жылытууга өтө элек конуштарды газдаштырууга кошуу үчүн пайызсыз насыяларды убада кылууда. Бул тууралуу Эмилбек Абдыкадыров кабар агенттигине берген маегинде билдирди. Анын айтымында мындай колдоо аз камсыз болгон үй бүлөлөргө гана көрсөтүлөт. Эгерде шаардыктардын газ менен жылытууга каражаты жок болсо, министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Жапаровдун тапшырмасы боюнча аларга пайызсыз насыя берилет. Атка менер кошумчалагандай, калган 20 конушту газдаштыруу бир нече жыл аралыгында жүргүзүлөт. Ал Борбор каланы газ менен камсыздоо процесси создуктурулганын мойнуна алды. Биз жыл сайын 5-7 конушту газдаштырабыз жана бир нече жылдын ичинде баарын газга кошобуз. Бүгүнкү күндө Газпромдун жетекчилиги менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатабыз деп кошумчалады Эмилбек Абдыкадыров. 20 январда облустук мамлекеттик администрациялардын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын башчылары менен болгон кеңешмеде министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Жапаров турак жай конуштарынын тургундарынын 2 жылдын ичинде газга кошууну милдеттендириш керек деп билдирди. Ал бул иште 2023 жылдын март айынан тарта баштоону жана бул үчүн Газпром Кыргызстан компаниясы менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүнү тапшырды. Баса белгилей кетчү нерсе, быйыл 2023 жылы 5 конушту газдаштыруу иши башталат. Учурда Лебединовка айылын газдаштыруу иши башталган. Кийинки кезекте Ак Тилек жана Ак Бата конуштары турат.